Саламатсыздарбы, биздин каналдын көрүүчүлөрү! Сиздерге бүгүнкү кете турган цепти тартып көргөзөйүн. Ар бир эле төшөктү кабаганда, пахта салганда көркүнө чыгат. Билсеңиздер, биздин сезон уже башталды. Заказ берердин алдында жок дегенде 10 күн же бир жума мурун, өзү негизи 15 күн мурун келип заказ берсеңиздер жакшы болот. Көрүп турганыңыздардай эле, караңыздар, мына эки төшөгүнө бамбук төшөктөрүн окшош кылып, өздөрүнүн эт төшөктөрүн жасадык. Бул этно курак люксовый, бул чий курак, экөөнү окшош кылып туруп эт төшөгүн коштук. Дагы бир комплеги бул мишка оригинал, 12 подушкасы менен. Мына ыйлас эт төшөктөн 10 штук. Анан бул жерде артында мындай түндүк оймо килем көчөттөн без подушки, сүйрөмөйгө ушудан коштук. Бул төшөктөр комплекттерин бири бирине көрүш үчүн артка эле тизип койдум, дагы алдына жер төшөктөрүн тиздик. Бул төшөктөрдүн дагы өзгөчөлүктөрү, көрсөңүздөр, мына набор, биздин набор, баягы пахта салган набор. Мына жуукка үстүндөгү жуурканы, алдындагы наматрасниги, мына 70ке 50 подушкасы. Андан сырткары мындай коштум, мына алдындагы турган летный жууркан коштук. И 65ке 65, мына 70ке 70 өтө чоң болуп калган үчүн 65ке 65 эки подушкасын коштук. Мына көрсөңүздөр, андан сырткары 10 ыйлас эт төшөгүнө, мынакей, жыйганда дагы бул төшөктөрүнө шешеп салбайт. Азыр ушул бойдон эле ал жакта септе жыйылып турат биринчи барганда. Ана ыйлас эт төшөктөрүнө бул эт төшөктөрдөн 10 штук сыртына, көрдүңүздөрбү, мына тигилиштери, баардыгына замок салынган. Окшош комбинациясынан ичинен пахта салып, сыртына 10 шешеп төшөккө шешеп тиктик. Мынакей, ар биринде өзүндө замок коюлган, баардыгы өзүнө 2-3 сантиметр көбүрөөк туурасына, узунуна кошуп тигилген. Андан сырткары сиздер, көпчүлүктөр сурап жатат, ошо магазиниңдин баардыгы заказбы деп. Жок, заказ эмес. Көпчүлүктөр эле биздин магазинде мындай даяр төшөктөрдөн алсаңыздар болот. Мишканын оригиналы, средний качествосу, арзаны, мындай чий курактарды, килем көчөттөрдү, кыжым, мына эт төшөктөрдү, миң курактардын түрүн, мынакей ушул товарларды сатып алсаңыздар болот. Дагы айта кетчү нерсе, бул мына этно төшөктү биз бамбуктан эмес, башка ткандан жасадык. Тканы кашемир. Мына көрсөңүздөр, аябай сонун, жумшак, колдонгонго дагы аябай ыңгайлуу. Ушул төшөктөр бар, келип алсаңыздар болот. Дагы бир сыйра көргөзүп коеюн төшөктөрдү. Биздин адрес: Ош шаары, Алай гостиницанын маңдайы эле, Курман Жандатка 282. Мен күнүгө ушул жакта болом, Кара Сууда эмес. Кара Суудагы место 10-ряд, 65, 66-контейнер, ал жакта апам бар. Мен өзүм келем, өзүмдөн алам десеңиздер, Ошко гана келесиздер, мен Ошто гана болом.